Атаңа. Саламатсыздарбы, туугандар! Өткөн берүүдө Каныкейдин ит борчукка келип турган жерине келгенбиз. Андан кийин Семетей Ысмайылдын тукуруусу боюнча Алтымыш балбан жанына алып, Каныкейди издеп чыккан жери токойго келип токтолгонбуз. Эй, ошол сары тас ойлонуп, күндөп түндөп иш кылып, көп эле жерге толгонуп, тоодой көмүр өчүрүп, токойдун баарын көчүрүп, келгенине жыл болуп, качан Семен келет деп, арс жолборстой комдонуп, эптеп жанын багыптыр. Кең токойдун ичинде, керилген оюк түзүндө тоодой көмүр көчүргөн сары балбан бар экен. Эр Семетей ошондо ак шумкар алып колдуна, акырын чыгып жолуна, коёнго кол алдырып келе турган чак экен. Ошол муну билиптир, качан Семен келет деп алдын тосуп жүрүптүр. Акылдуу экен сары тас, коргол кармап алыптыр, бутунан байлап ошону, ак шумкар көрөт болду деп, орто желге салыптыр. Көргөн кезден ак шумкар калатын күүлөп жиберип, баягы ойлоп койгон кырголду баса калды. Түгөнгүр Семетейдин колунан учуп чыгып, ошондо Семен кеп айтып: «Атаңдын көрү бул жерде көмүрчүсүң, кимсиң?» — деп, «Шулпардың алып бергиниң, сен эмне кылып жүрсүң?» — деп, «Ушул турган токойду бүтүн бойдон кыйдың» деп, «Кыямат ишти кылдың» деп, күпүлдөп балаң ошондо катуу сөздү салыптыр. «Алып бер» деп шумкарды, ат үстүндө Семетей өмөктү куруп алыптыр. Муну көргөн сары тас ачууланып кеп айтат: «Шумкарың алып бергендей сенин жалчыңмынбы?» — деп айтат. «Эми туруп, баатырың, көп калган экенсиң, өз элиңди билбейсиң, өңүрөңдеп тилдейсиң, бөлөк элде бөлөк жер басканыңды билбейсиң, каяктан келген жансың?» — деп, «Качырып мени тилдейсиң, атаңдын көрү жаман кул, атаң туулган арам кул, атаңдын көрү эшек кул, көрбөгөндү көргөздүң» деп, бул сөздүн айтканда баатырың уулуң Эрсемең келишимди чоң камчы колго кармап алды. Эми эшек деп менин айтат деп, Таластан келген сары тас ошол кезден ошону айдалыга салды. Эми тал талынан бөлүнүп, карап турган далынын аякта эти алжайып, каны чыгып көрүнүп, кабыргасы сөгүлүп, ошондо сары тас кеп айтып: «Жедиң, жетим, жедиң деп, эсебимди бердиң деп, атаңдын көрү куу жетим, көпкөнүңө жеттиң деп, көпкөнүңдөн ушинтип мени сабап кеттиң деп, сенин жериң Талас болучу, атаң Манас болучу, кутуруп жүргөн арам кул, өз энеңдин өлтүрүп келемин деп барасың, мында кандай адам оңучу? Атаңдын көрү жаман кул, сенин энең Каныкей, өлтүрөм деп барасың, өз энеңдин өлтүрүп эмне пайда табасың? Ысмайыл айткан сөз менен эжекем деп барасың, эжекең эмес, ал энең, билбей жүргөн экенсиң. Мендей болгон адамды эптеп оокат кылганды токоюңдан акыры сүргөн жүргөн экенсиң. Мен болсо тоодой көмүр өчүрүп, баягы турган элдердин бак жерине кезигип, жанымды багып жатамын. Сен болсоң арам кул болдуң, кул болбой эмне болдуң? Ушинтип кайра Манастын тукуму неге жоголдуң?» — деп айтканда сары тас ошондо Семең аттан түшүптүр, колун алып бооруна аба келип кеп айтат: «Жөнүңдү айтчы», — деп айтат. Акырын айтып сары тас бакайдан козгоду: «Баардык эшти бүлдүргөн көз камандын балдары жамандыктан козгоду, анча мынча басылган арамдыктан козгоду, Таластан качып энекең келгенинен козгоду, кичинеден Семетей ырым кылып Ысмайыл бергенинен козгоду». Ошонун баарын Эрсемең угуп алып, ошондо өз ордуна турбады, ат кунчукпай минди дейт, аңгырата жүрдү дейт. Көпчүлүктүн баарысы арт жагынан топ балман арасында барыптыр. Семетей эми кеп айтат: «Айланайын балдарым, эми көпчүлүктөн балбаным, көп эле сөздү салалык». Ата эжемдин аты кезиксе, ошону гана сүрөп баралык деп имерилиш жер менен туруп калган чак экен. Муну мындай таштайлык, Каныкейден баштайлык. Байкуш энең Каныкей ботодой бостоп, буркурап, ийинде жана баласы, айтып койсо түгөнгүр ажалы жетчи немедей, эт жүрөгү зыркырап туруп калган чак экен. Кайран энең Каныкей эми ойлонуп, кеп айтып: «Алты жол дүрбүш салайын, аттанга баралайын. Чыгып келсе Тайтору, баш байгени өлөйүн, чыкпай калса Тайтору, ажалдан мурдаң өлөйүн», — деп ошентип энекең кең Таластан келгенде ала келген эмеспи, кереги тийип калат деп, кан Манастын чоң дүрбү ак куржундун түбүнө сала келген эмеспи. Дүрбүнүн жайы мобундай: өрттөгөсү кызарган, төш жарыдай узарган, Бөлөкбай уста жасаган, машаасынан от койгон, ортосуна тимеле, ошон айнекти мыктап, калыңын абыдан мыктап салдырган, алты күнчүл жерлерди аркан боюңа илишимди. Дүрбүнүн оң колунан ал деми ит ичпестин боюнан, ири суунун оюнан кырдаалып чыгып бар деми, килейген таштын үстүнө көчүгүн кое сал деми, чыгырыгын имерип, чыңдап көзгө жиберип, о тулпардан кабар ал деле, энекең дүрбү сал деле. Дүрбү сарып караса, оргуп оргуп чаң чыгат, чарга чаңды карасаң, энекеңден жан чыгат. Алдыга чуркап алыптыр атасынын ак тулпар, анын арка жагында шуулдаган тулпарлар, энеңдин иши чыкпай тогунда. Карап турсаң, ошондо келе жатат Тайтор 300 канаң аттын, эй, соңунда. Көрбөгөнү көр болуп, атаңдын көнү дүнүйө өлгөнү келген экенмин. Кең букардын ичинде ушинтип байкуш кайрүктү бир баштан көргөнү келген экенмин. Жерди кайдан басамын, жебелен кайдан ачамын? Жанагың айткан баласы сөзү болуп калды деп, сөбүрөп сөздү салды деп. Ошол кезде энекең эт жүрегиң элжиреп, өлөйүн десең, өлө албайт. Кайран энең Каныкей баспаганы маң болуп, экинчи дүрбү сал деле, аттанга бар ал деле. Акчыйдын кырка четинде, ит ичпестин ири күн жайыкча чыккан бетинде оргуп оргуп чаң чыгат, оргуган чаңды карасаң, энекеңден жан чыгат. Ошол кезде Тайтору 60 канаң аттын, эй, соңунда.